Assalamu alaikum. Урматтуу бир туугандар, урматтуу тоок багуучулар, кандайсыздар? Ден соолуктарыңыздар, иштериңиздер жакшыбы? Мурдакы видеону көргөндөр болсо билесиздер, 500гө чукул легорундун жумурткасын ушул инкубаторго салганбыз. Эмне болор экен деп биринчи жолу салышыбыз болчу. Мына бүгүн 20 күн кетип атат. Буюрса 20 күн бүтүп, 21 күн башталайын деп турган кези. Бүт неоплоддордун бардыгын терс алдым. Иштегени жакшы, Кудайга шүгүр, эми көз тийбесин, свет өчкөн жок. Эң биринчи мени кооптондурган нерсе ошол болчу. Анан калганы эми орду менен иштеп аткандай. Ара жолдон бир күнү келсем, бир 18-би же 17 күндөрү келсем, температура өтө көтөрүлүп кетиптир. 39га чейин чыгып аткан экен. Анан эмне болду экен деп причинасын бир топко чейин таппай кыйналдым. Анан акыры моундан көрүп калдым. Моуну азыр мына көргөнүңүздөрдөй. Бул жерге бир тыйын сыяктуу бир нерсени кыстарып, бул жердин вентиляторун бир аз көтөрүп койдум. Аба дайыма чыгыптыр Кудай кылып. Андан кийин баардыгы өзүнүн ордуна келип калды, Кудайга шүгүр. Андан кийин жакшы иштеп атат. Мынакей азыр байкаганыңыздардай чыйпылдап үндөрү чыгып атат. Чип деп. Азыр бир 3 саат, 4 сааттан кийин бир сыйра карайбыз. Бул эртең менен эле чыгып баштады, бир 4-5 саат болду, көп болсо чыгып баштаганына. Мынакей. Биринчиси. Ой. Кандай? Жакшыбы? Жакшы жетип алдыңарбы? Аман эсен. Мына калгандары тынч эле. Жаңы эле чыгып башташты. Эми канча чыгат экенин билбейм. Неоплоддордун бардыгын терс алдык. Влажность жакшы эле кармап атат, бул тердеп атканына караганда. Ошол. Макей. Улам тартып турабыз буюрса. Кечки саат 5 болоюн деп калды. Бир партиясын албасам, уже булар паника кылып атышат. Ол сеткаларга алабыз азыр. Ол сеткаларга алабыз. Так, мынакей биринчи катар, экинчиде жок. Жерге чейин түшүп кетиштир, көбөлөр астында да жүрүшөт. Так, азырынча 50 штуктай алдым. Болжол менен 50дей чыгыптыр. Тез ала калдым дагы, тезирээк жаптым кайра. Бүгүн 8 июнь. Мынакей, негизинен бир сыйра чыгып бүтү окшойт. Просетиндери чыгара элекмин негизинен. Но жакшы эле чыгып берди, Кудайга шүгүр. Эки жака бөлүп койдум. Бир жагына батпагандан. Мынакей арасында жерсилер бар. Жерсилердин бардыгы өзүмдө калат. Буюрса. Бишкек ысып атат. Азыр мынакей 36-ны көргөзүп атат. Эчтеке күйбөй турганда деле. Чыкпай калгандар болду. Анын азыр кемчиликтерин, эмне себептен болгонун азыр инкубатордун жанына барып айтам. Так. Бул инкубатор өзүн кандай көргөздү? Билесиздер, биринчи жолу иштеттим муну. Бул жерге жазып да койгонмун, 17-синде салынган. Биринде охлаждение, 4-үндө бүтөт, 7-синде чыгып башталат деп. Ошол боюнча иштеди, негизгиси. Иштегени жакшы. Анан ичинен азыр момунча жумуртка калып калды. Мынакей. Билбейм, бир 100ден ашык калып калды окшойт. Но инкубатордан бир ката кетти, менден бир ката кетти. Инкубатордун катасы. Бул балким чаңда дагы салмак бардыр. Чаңдаган себептенби? Кыскасы бул 3 ролду аткарат, билесиздер. Влажность көбөйгөндө, нымдуулук көбөйгөндө азайтыш үчүн, ичиндеги абаны, кислородду улам тазалап алмаштырып берип туруш үчүн, жана охлаждение. Ошону дагы ушул аткарат. Мындайча айтканда, мунун көп функциясы бар. Бирок
мен көп байкадым башынан эле. Могул вентилятору иштегенде бул клапан бир аз көтөрүлүш керек да менимче. Бир аз да болсо, хотя бы. Ушул көтөрүлбөй койду. 2-3 жолу келсем байкадым, температура көтөрүлүп кеткен экен, өтө эле 39га чейин кетип аткан күндөр болду кээде. Анан улам мону кол менен ачып, тиеп койсом түшүп калып атты. Демек, бул өзүнүн перегрев болуп, ашыкча температура болгондо бул функциясын иштетип атты, бул иштетти. Вентиляторду кошту, бирок кошкондон кийин ашыкча абаны бул соруп чыгыш керек болчу да, ысыктыкты. Бирок вентилятор иштеп атат, үнүн угуп атабыз, бирок боул клапан ачылбай койду да, эмнегедир. Анан мен ойлоп калдым, боул сыяктуу вертикальный кылып отургуш керек болуп атат. Мисалы, боул бир аз эле аба сорсак аяктан, кичине эле болсо ачылат да. Ушул сыяктуу болуп, муну дагы вертикальный кылып отургуш керек экен деп калдым. Ошондо тоскоолдуксуз боул клапан ачылып берип турат, калганы жакшат. İşte берет. Менин кемчилигим эмне болду? Меники бул жерде тетиги чоң вентиляторду, негизги вентиляторду, бул ичиндеги абаны циркуляция кылып бере турган вентилятор. Ошону регулировка кылганда мен азыраак коюп койтурмун. Бул жерден регулировка болот, күчтүүрөөк, анан акырыныраак кылып, мен өтө эле акырын кылып койгон экенмин. Боул үстүндөгү көбүрөөк чыкпай калгандар ошол себептен. Себеби кээ бирлери чыккан дагы, бирок өтө ысып кеттир. Үстүндөгү температура менен астындагы температура разница болуп калды. Буларды болсо үстүнөн түшүргөн баягы, бардык жагына тең болсун деп. Ошондо вентилятор жай айлангандыктан үстүндөгү ысык абаны кайра ар жака сокконго жетишпей атып, үстүнө ысык аба толуп, анан бул үстүндөгүлөр өлүп калды. Ошондой болгону мен байкаган эки кемчилик ушул болду. Нымдуулукту болсо жоготпойт экен. Канчалык бир 5 минут, 10 минут эле ачып алып, ичиндеги балапандардын бардыгын терип, кайра коёру менен влажностьты тез эле көтөрүп атты. Себеби үстүндө бул вентилятор бар болгондуктан муну үйлөп, мунун үстүндө жанагындай суу каймактап калбайт экен дагы. Тез эле нымдашып, нымдуулук жакшы эле көтөрүлүп атты. Болгону ушул эки кемчилик болду. Биринчиси мындан инкубатордун күнөөсү болду. Экинчиси менин вентиляторду жакшы айландырбай койгонум үчүн. Болбосо кызматын жакшы кылып берди. Ошондо деле бир болжол менен 200дөнбү же 200дөн ашык балапан чыкты окшойт. 150дөй неоплод болуп калды. Ачык эле айтайын. 20 күндөн ашык чогулган жумурткалар дагы бар болчу. Жел бардыгын эмне болсоң ошол деп салган элек. Ошондой. А так негизинен инкубатор жакшы, жаман эмес. Мен ыраазымын десем болот мынакей. Ошол. Анан балапан ачылар болсо акырындан байланыша бериңиздер. Номерлерди буюрса калтырып коебуз.